Салам, достор, дагы бир жолу менин YouTube каналыма кош келипсиздер. Если сиздер бүгүн биринчи жолу ушул видеону угуп аткан болсоңуздар, анда обязательно подписаться ны басып, менин каналыма сөзсүз түрдө катталыңыздар. Бул жерде биздин компания боюнча, компаниядагы баардык витаминдер боюнча, биздин витаминдерди ичип канчалаган адамдар өзүнүн ден соолугун жакшыртып атат, ошол боюнча мен сиздер менен каждый день өзүмдүн YouTube каналымда биздин компаниядагы болгон маалыматтар менен сиздер менен бөлүшүп кетем. Азыр мен сиздерге сунуштай турган набор бул Vital 5 деп аталат. Vital 5 бул деген кыргызчага которгондо беш важный жашоо дегенди түшүндүрөт. Беш важный биздин күнүмдүк организмге керектүү витаминдерди түшүндүрөт. Поэтому азыр мен ичин ачып, мунун ичинде эмнелер бар, эмнеге пайдалуу экенин мен сиздер менен бөлүшкүм келет. Бул Vital дын ичинде мондой сары банка соктон төрт штук бар, плюс RG плюс бар, Актив Про Би деген витамин бар, Дейли бар, балыктын майы и плюс бул жакта үч сок калды. Vital 5 деген бул биздин күнүмдүк организмди баардык витаминдерден камсыздап турат. Мисалы, компанияга жаңы келген адамдар: «Мен кайсыл витаминден ичип баштайын, организмди кантип тазалаш керек?» — ошол боюнча сурап келгенде, биз биринчи, если шарты болсо, Vital 5 наборун сунуштайбыз, потому что бунун ичине төрт банка алоэ кирет. Бул деген бир айга ылайыкташтырылган. Мисалы, биз обычно доктурга жатып лечение алсак, больницага жатсак, мисалы, 10 күндүн ичинде биз уже врачтарга 10 000 леченияга акча сарптайбыз. Ал эми биздин компанияда очищение, восстановление, канды тазалаш үчүн, иммунитетти көтөрүш үчүн вот Vital 5 набору камсыздалган. То есть бунун ичинде төрт банка алоэ бар. Биз уже баардыгыбыз билебиз эмне үчүн алоэнин согун ичишибиз керек экенин. Ал эми каждый день утром, вечером биз 50 миллиграммдан алоэнин гелин ичсек, а если биз 90 күн токтотпостон, 90 күндөн 120 күнгө чейин алоэнин гелин иче турган болсок, анда, достор, бул баардык организмди очищение, восстановление кылат. Поэтому биздин ичибизде өзүбүз билбеген уктап жаткан оорулардын причинасын жакшыртып чыгарат. Ошондой эле бул алоэ вера гелинин составында 200 компонент, 22 аминокислот, 20 минерал. То есть кыргызча жалпы түрдө айтканда, ушул эле банканын согунда 260 тирүү түрдүү биздин организмге эң керектүү болгон витамин, минералдар камсыздалган. Өзүңүздөр билгендей эле, бүгүнкү күндө, то есть картошка химикатка, дары менен бышырып атабыз. Жада калса биз каждый день жеген вот эт сатып алабыз, этке дагы эң күчтүү антибиотиктер берилип атат. То есть бүгүнкү күндө натуралдуу, табигый витамин, минералдар биздин организмге жетишпей калды. Поэтому сөзсүз түрдө азыркы учурда биздин компаниядагы витаминдерди ичиңиздер. Ал эми бул алоэ боюнча айтып кетсем, бул деген 4 жылга айныбайт, ачыбайт, банкада өзүн өзүн тирүү сактайт. То есть бул алоэны ичип бүткөндөн кийин даже мынагы бутылкасын ыргытпастан суу куюп койсоңуздар, сонун хлорун чыгарып коет. Поэтому каждый день вот алоэны ичебиз, ашказанды тазалайт, боорду фильтрлейт. Ал эми биздин жоон ичегинин как зубная щеткадай тазалап чыгат, потому что алоэнин составында лингвинг болгон үчүн бул биздин клеткаларга аябай бат сиңет, төрт кабат слоюна чейин сиңип кетип, ошол жактагы баардык токсин, шлактарды чыгарат жана иммунитетти көтөрөт. Буну жаш балдарга дагы, чоңдорго дагы сунуштайбыз. Ал эми биздин компаниядагы сертификаттар боюнча мен кийинки видеодо кеңири бөлүшөм. Плюс бул Vital 5тин ичиндеги набордо экинчи витамин вот RG плюс салынган. RG плюс деген бул деген эки жолу Нобелевский премияны алган. Бүгүнкү күндө бунун составында L-аргинин, оксид азот болгон үчүн бул биздин кан айлануу системаны жакшыртат. жана кан тамырларды расширять этет. Поэтому бүгүнкү күндө сизде хронический усталость болсо, гемоглобин низкий болсо, боор оорулары болсо, бөйрөк ооруларына бул Аржи Плюс аябагандай сонун жардам берет. И плюс Аржи Плюсту ичкен адамдар обязательно давленияга дагы аябай уникалдуу витамин болуп эсептелет. Плюс бул жүрөктүн питаниясы, то есть буну если эркектер ичсе, полный простота безине, то есть простатит, простата, баардык эркектердин проблемасына дагы аябагандай сонун жардам берет. Ал эми Аржи Плюс бул негизинен боорду, бөйрөктү омоложение кылат, боордун иштешин жакшыртат. То есть каждый день утром, вечером бул пакеттикти күнүнө бир штуктан ичсек болот. Ал эми если сиз бул Аржи Плюсту каждый день утром алоэ менен ичип алсаңыз, бир күн кечке сизде эч кандай усталость жок, өзүңүздү аябай жакшы сезесиз. Плюс бул Вайталдын ичинде бизде мындай балыктын майы бар, Арктический море деп коебуз. Бул балыктын майы, бунун ичинде 120 капсула. Бул 75% рыбий жир составында жана 25% оливковый масло кошулган. Бул балыктын майынын өзгөчөлүгү, если күнүмдүк питанияңызга каждый день утром, эртең менен, обедте, кечинде балыктын майын во время еды бир капсуладан үч маал ичсеңиз, бул деген биздин кан тамырдагы сосуддарды эластичный, мындай чоюлчаак кылып коет. То есть боорго дагы аябай пайдалуу. Бүгүнкү күндө бул балыктын майы, буну ичсеңиз, то есть суставдагы воспаленияны чыгарат, зренияга пайдалуу, мээге пайдалуу, то есть биздин мына унутчаактыкка аябай пайдалуу. Жана ошону менен бирге бул балыктын майы жаш балдар дагы ичсе болот. Ал эми каждый день 3 ай үзбөй ичсеңиз, если сизде давление болсо, аябай давленияны жакшыртат. Ошол менен бирге бул балыктын майы часто мен жаштарга сунуштайм, потому что көпчүлүк жаштар эмне үчүн башы ооруп атканын билбей эле постоянно сумкаларына обезболивающий таблеткалар кошуп жүрөт. Ал эми бул балыктын майын бир түбүк ичсеңиз, обязательно башыңыздын ооруганына дагы аябай сонун жардам берет. Ал эми жаштар күнүмдүк рационуна ушул балыктын майын кошо турган болсо, бул деген будущийда вот инфаркт, инсульт, жүрөк ооруларынын алдын алат. Поэтому буну биз үй бүлөбүз менен колдонобуз. Менин эки балам бар, балам дагы ичет, кызым дагы ичет, апам дагы ичет. И акыркы күндөрү бул биздин балыктын майы биздин кан тамырдагы холестериндерди тазалайт. Кимдин жировой гепатоз болсо, суставда оорулары болсо, зренияга, баш ооруга и так далее аябагандай сонун жардам берет. Поэтому сөзсүз биздин балыктын майын ичип көрүңүздөр. А лично мен бул балыктын майын ичкенде менин бутумда варикозум бар эле, менин варикозум жок болуп кетти. Поэтому бул алоэ, чудо доктор алоэни ичкен сайын өзүбүздү күндөн күнгө жакшы сезип баштайбыз. Ал эми алоэ менен кошо алоэ, балыктын майын кылып ичсеңиздер болот. Плюс ушул эле Вайтал 5 наборуна бизде мындай Актив Проби деген витамин бар. То есть бул таблетка, ичинде 30 капсула. Каждый день буну кандай кылып ичебиз? Эртең мененки 5тен 7ге чейин ач карынга ичсек болот, потому что ошол учурда биздин кишечниктер аябай голодный болгон учур, витаминдерди требовать этет. А либо каждый день жатарда, после ужиндан кийин обязательно алоядан 50 миллиграмм, анан Актив Проби бир капсула ичебиз, потому что бунун бир эле капсуланын составында алты түрдүү пайдалуу бактериялар бар, потому что биздин кишечниктерде пайдалуу жана пайдасыз бактериялар, бул экиге бөлүнөт. Поэтому качан биз жареный тамак жегенде, кайнатылган тамак жегенде, пайдалуу бактериялардын баары өлүп калат дагы, кишечникте бул, то есть кыргызча айтканда. Качан бул жоон ичегиге жеткенде, ошол жактан баардык пайдалуу бактериялар чыгып, если сиздин кишечнигиңизде язва болсо, вздутие кишечникте, воспаление болсо жана геморрой, ич катуу оорулары болсо, бул биринчи очередь кишечниктин помощниги, кишечниктин флораларын восстановление кылат. Поэтому бул Актив Пробини жаңы төрөлгөн балдар дагы ичсе болот, чоңдор дагы ичсе болот. Поэтому ушул Vital 5 наборуна аябай ыңгайлаштырып салынган. Плюс ушул эле витаминдерден сырткары биздин компанияда Дейли деген бар. Бул Дейли деген витамин, как переводится, каждый день биздин организмге күндө керектүү витамин, минералдар болуп эсептелет. Дейлинин составында кальций бар, цинк бар, магний бар, железо бар, то есть 55 пайдалуу компоненттер кошулган. Поэтому бул Дейлини жаш балдар дагы ичсе болот, чоңдор дагы ичсе болот. Бул Vital 5 деген набору негизинен алоэ полный клеткаларды тазалап, очищение кылып берип атат. Актив Проби бул кишечниктерди тазалап берип атат, потому что биздин кишечник бул деген эмне гана ооруңуз болбосун, баардык оорунун причинасы бул жоон ичегиден башталат. Поэтому, то есть алояны ичтиңиз, бул очищение организм, клеткаларды ачып, тазалап берип атат. Актив Проби бул биздин жоон ичегиге 25 килограммга чейин каменный калдар топтолот. Ушул күнгө чейинки ичкен антибиотиктер, неправильный питание, токсин, шлактар топтолот. А бул Актив Проби ошолордун баардыгын организмден чыгарып, кишечниктин флорасын восстановление кылып, иммунитетти көтөрөт. Плюс Аржы плюс. Аржы деген негизинен бул биздин кан тамырларды полный, жүрөктөн баштап баардык кан тамырларды тазалап, сосуддарды расширять этип, кровообращенияны улучшать этип берип атат. Даже бул деген күнүмдүк движенияны, хронический усталостьти снимать этет. Бул аябагандай сонун продукция. Бул деген канды тазалап берип атат. А если ушул эле набордун ичине биз Артиксини кошсок, бул деген кан тамырдагы холестериндерди эритип, биздин кан тамырды чоюлчаак кылып берип атат. Плюс ошону менен бирге бул аябагандай көп функцияны аткарат: суставдагы воспаление, зрение, жүрөк ооруларына, памятка, варикозго, аябагандай көп ооруга жардам берет. Буну обязательно кошуп ичиңиздер. Ошону менен бирге компанияда атайын Дейли витамин бар. Бул деген полный биздин күнүмдүк организмге эмне керек болсо, ошонун баардыгы камтылган. Поэтому баардыгыңыздарга Vital 5 наборун сунуштайм. Поэтому бул беш важный жашоо деп аталат, потому что канды тазалап атат, кишечникти тазалап атат, организмди очищение кылып атат, иммунитетти көтөрүп атат, восстановление кылып атат. А бул ушундай негизинен бир айга ылайыкташтырылган. Если сиздер обязательно ушундай комплексный түрдө иче турган болсоңуздар, анда результат көпкө күттүрбөйт. Бул компанияда негизинен биз баардыгыбыз оору боюнча, витамин боюнча келгенбиз. А качан биз өзүбүздү жакшы сезип баштаганда, уже досторубузга пайдабыз тиет, туугандарыбызга пайдабыз тиет. Кимдин ашказаны ооруган болсо, биз сөзсүз түрдө алояны эстейбиз. Кимдин, то есть кислород, вот азыркы күндө, вот коронавируска, азыркы кырдаалга байланыштуу бизге дыхательный аппараттар жетишпей атат. Бунун причинасы вот кровообращение жакшы айланбай атат и биздин кан тамырга тромбтор топтолуп атат. Вот Аржи плюс ошолорго аябагандай сонун жардам берет, баардык тромбторду тазалайт. Плюс Артикси тоже кан тамырга уюлган холестерин, вредный майларды тазалап чыгарат. Поэтому баарыңыздарга Vital 5 наборун сунуштайм, обязательно ичип көрүңүздөр. Бул бир айга ылайыкташтырылган, 30 күнгө ылайыктуу. Дейли ичинде 60 капсула эртең менен обедте ичесиздер. Балыктын майы 120 капсула, бир күндө үч маалдан эки капсуладан ичсе болот. Бул смотря сиз кандай ооруга менен келдиңиз, ошол боюнча дозасын биз үйрөтөбүз. Актив Проби бул 30 штук болгону, күнүнө бир эле капсуладан ичебиз. Алоядан төрт банка, бул деген жумасына, то есть каждый день эртең менен 50 миллиграмм, кечинде 50 миллиграмм ач карынга ичесиз. Болгону биздин мынагы сокту гана ач карынга ичебиз, а таблеткаларды во время еды или после еды ичсек боло берет. И плюс уникальный RG+. Буну ичинде 30 пакетик, күнүнө бир эле пакетиктен ичесиз. Если сиз каждый день, сизде хронический усталость болсо, эртең менен турганда уйкуңуз канбай аткан болсо, анда обязательно буну эртең менен ичиңиздер, потому что бул адамга бир күн кечке энергия берет. Если сиздин часто башыңыз ооруса, если сизде ашказандын проблемалары болсо, если сизде лицоңузда угрилар бар болсо, если печень ооруп аткан болсо, а если бөйрөк оорулары болсо, биздин компания просто очищение организм и биздин тамакка, күнүмдүк рационго кошумча тамак болуп эсептелет. Поэтому баарыңыздар оорубаңыздар, биздин витаминдерди обязательно ичип көрүңүздөр. Если бул видео жакса, класс басыңыздар жана менин каналыма катталыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. А если сиздерди кызыктырган суроолор болсо, анда обязательно 8 903 559 05 69 номерине, WhatsApp номериме либо телефонума чалсаңыздар, кеңири консультация беребиз, потому что бул компанияда аябай көп бизде профессор науктар бар. Бизге каждый жумасына бир жолу профессор науктар келип, обучение өтөт. Если сиздерде убакыт болсо, анда обязательно биздин компанияга келип, биздин офиске келип, кеңири бесплатный маалыматтарды алып кетсеңиздер болот. Баарыңыздар оорубаңыздар, ишиңиздерге ийгилик. Если видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө класс басып коюңуздар. Всем пока.